Бисмилла. Ассалому алейкум, достор, кутман күн баарыңыздарга. Сиздер менен бүгүн Исхак Өзгөндүн Кызыл Кырман айылынан ушул атты тартып көрсөтүп бермекчи, туугандар. Баасы жөнүндө жакшы аттын маалыматын айтабыз. Аттын чуркагандары аябай укмуш жакшы чуркайт экен. Чуркагандарын сиздерге көрсөтөлү. Улагы кандай экенин мен азыр билбейм, Исхак өзү маалымат берсин кандай ат экенин, достор. Анда, туугандар, биз баштадык. Исхак, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, экем, жакшыбы? Жакшы. Кел, учурашалы. Ат боюнча маалымат бер, укам. Ат кандай, өзүңө караштуу аттарданбы? Акаларым ат, ака. Акаларыңдын аты. Ооба. Жашы 4 асый. 4 асый ат. Ооба. Улагына гарантия, ака. Улагына гарантия, сен Ооба. өзүң лично көрдүңбү? Ооба, ака, топко салып эле атышат. Салып эле атышат. Ооба. Өзүң чаптыңбы, чаппадыңбы? Жок, ака. Сен чаппадың, э? Ооба. Бирок көрдүң. Ооба. Эң катуу кирип чыгып атат, ака. Катуу кирип атат, э? Ооба. Аттын чуркаштары жакшы экен, а? А, чуркаш айланыштары дагы өтө сонун. Бир чуркап, чуркап бир көрсөтчү. Атты чуркапчы. Ана, жеңилдиги жеңил экен, достор. Чындыгында. Азыр дыханиялары кандай экен, силерге тартып көрсөтүп берели. Туяктарынын түзүлүштөрүн силерге көрсөтөлү. Бул кыргыз жылкыданбы? Ооба, ака, карабайыр бу. Карабайыр. Аяктын аты экен өзү. Ака, ушул жактын эле аты бул деле. Өзгөндүн эле аты. Бою канча чыгат, Исхак? Бой 1.55 бар, ака. 1.55 бар. Ооба. Мына Өтө курч ат, ака. арка алды. Курч ат, а? Өтө курч ат. Бастырчы. Мына баскандарын көрсөтөлү. Жоош бекен, Исхак? Жооштук өтө жоош, ака. Өтө жоош. Ооба. Эми акаларың үйүндө болсо, сен көрүп эле жүрөсүң да атты, а? Туяктары таза. Таза, таза. Оңго, солго ордунан айландырчы. Жылоолотуп, жылоосун көрсөт бир. Бери. Жетет, жетет, жетет. Мына, достор, күрөң ат. Кашкасы бар экен пешенесинде. Кабактарын бир көрсөтөлү. Баасын канча койду, Исхак? Баасын 180 000 кеми бар, ака. 180 деди. Арзан, ооба. Кеми болот, а? Ооба, кем болот, ака. Номерди анда экранга жазып коелу. Ооба, экранга жазып коелу. Кимге жаккан болсо, ат тура келген болсо, 2000 долларга бааланды, достор. Чаап көрүп, баалашсаңыздар болот. Кызыл Кырманда улактар көп болуп атат. Ушул жерге келип, атты көрүп, туугандар, баалашсаңыздар жакшы болот. Өзүнүн басыгы менен бастырчы бияка. Кой бер. Анда эмесе, достор, биздин көрүүчүлөр, аттын баасы ушундай, 180 миңге бааланды. Номерди экранга жазып койдум. Соодага береке болсун, Исхактын агасы атты ким көрсө дагы аттан барака тапсын. Соодаңарга береке, Исхак. Рахмат, ака.